Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейжи YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, туугандар, машаллах, 6-7 айлык уруктукка келерге багам деп издеп жүргөн ага инилер үчүн Ала Тоо породасындагы мына ушундай болгон мыкты козулардын бири сатууга чыгып атат, туугандар. Видеого жакшылап маани берип, назар салып туруңуздар, лайктан басып, колдоп туруңуздар, туугандар. Биз сиздер үчүн мээнет кылып, жакшы козуларды тартып көрсөтө беребиз. Бул видеонун маалыматын аягына чейин угуп турсаңыздар, баасы баардыгы айтылат. Бул чыгарылыш Баткен областынын Кадамжай районунун Өрүкзар айылынан. Эки уруктук козулар сатылат. Бойлору 84 сантиметрден чыгып калат дейт. Быйылкы 6-7 айлык козулар дейт. Кудай кааласа, өтө сыпаттары зор дейт, жүндөрү да таза, сыпаттуу, мыкты дейт, туугандар. Мына ушул козулар колдон чыкпасын десеңиздер, баалары 55 000 сомдон ар бири, кеми болот, сүйлөшөбүз. Доставка Кыргызстандын баардык аймактарына уюштуруп беребиз деп айтып жатат. Эгерде жаккан болсо, экрандагы телефон номерлорго дароо байланышып, соодалашыңыздар да, ишти бүтүрүп, закладты берип, акчасын которуп дегендей келишип калсаңыздар, Ютубтан дароо өлчөтүп койсоңуздар да боло берет, туугандар. Чалыңыздар, байланышыңыздар, экрандагы телефон номерлор 24 саат бою сиздердин кызматыңыздарда.